Ассалому алейкум, көк көрөрмандары! Баарыңарга салам айтам. Илгери бир өткөн заманда Өмүрбек Эсен уулу деген көк бөрүчү, ошол учурдун жылдызы, спортсмен жигит болгон экен. Ал ошол заманда Кыргызстандын номер один кийимдерин тиккен Спорт мейкиндик магазининин амбассадору болгон экен. Спорт мейкиндиктин формалары спортко ылайыктуу болгондуктан, Өмүрбек аны кийгенде эле тренировка жасай берчү экен. Ар кандай тренировкаларды жасап бүтүп, анан кийин гана фотосессияны баштачу экен. Фотосессияда ошол учурдагы Ынтымак командасы кийген ушундай көк түстөгү, анан башка дагы формаларын кийип, ушинтип сүрөткө түшчү экен. Өмүрбекке Спорт мейкиндиктин формалары аябай сонун жарашкандыктан, даже фотограф дагы сүрөттөрүн көрүп суктанчу экен. Спорт мейкиндиктин формалары сапаты жагынан мыкты болгондуктан, команда менен келип, фотографтар бир күн кечке сүрөткө тартып, тажабай иштечү экен. Өмүрбек ушундай форманы кийгенде, жанынан ушундай форма кийген кыздар сүрөткө түшүп, видеого түшкөндү да каалашчу экен. Ошол, достор, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Бул реклама. Спорт мейкиндик менен болуңуздар. Жакшы калгыла, достор.